Арсенал атасынын устазын жеңип алды. Италияда гладиаторлордун беттеши. Кожо Джоэл бүгүн Азия Чемпиондор Лигасында ойнойт. Марата жана Рашфорд трансферлери жана ушул сыңарындай кыскача футбол жаңылыктары жана мыкты трансферлер топтому менен гол жоо. Сиздер даяр болсоңуз, go! Темирдин кызуусунда бас демекчи кайнак жаңылыктарды биринчи айта салайын. Кече Арсенал өзүнүн үйүндө Манчестер Ситини кабылдап 5-1 эсебинде жеңип алды. Оба достор, Арсенал акыры Ситини жеңди. Буга чейин сезондордо лиганын акыркы оюндарында Арсенал Ситиден утулуп калып жүрчү эле. Азыр Артета шакирттери жеңишти камсыздап алдыга жылуусун улантып жатат. Негизи эле Манчестер Сити машыктыруучусу Хосеп Гвардиола бул сезондо 4төн көбүрөөк гол өткөзүү боюнча бул 4-чү оюну. Буга чейин Гвардиола шакирттери мынчалык көп гол өткөзгөн эмес эле өзүнө. А бул сезондо ПСЖдан 2-4, Тоттенхемден 0-4, Спортингден 1-4 эсебинде утулган болду. Натыйжада кечеги жеңилиш менен Манчестер Сити АПЛ лигасында 24 оюндан соң 41 ұпай менен 4-орунда келе жатат. Эске сала кетсек, кече Абдукадыр Хусанов оюнга түшкөн жок. Кийинки оюн Англия кубогунун 4-чү раундында Лейтон Ориентке каршы болот. Ошол оюнга Хусанов түшсө керек деп ишенебиз. Ошол эле учурда Ситинин үстүндөгү кара булут 2-чи шаарына барды. Анда Манчестер Юнайтед үйүндө Кристал Пэласка 0-2 эсебинде утулуп калды. Болбойт, адам болбойт мунуңар. Бир аз эмес, бир топ эле жетишпей турбай мунуңарга. Булар тууралуу эмне дешти да билбей калдым чындыгында. Же Рубен Аморимдин чачы төгүргүчө ушулар менен жүрөт, же баарын чачырап салат. Ал эми ушул Манчестер Юнайтедтен кеткен оюнчу Испания Ла Лигасында такыр жеңилбеген бир оюнчу бар деп хит болгон Антони кече Бетис сабында алгачкы дебюттук оюн өткөрдү. Анда Бетис Атлетик Билбаону кабылдап 2-2 эсебине тең чыкты. Оюндун мыкты оюнчусу деп Антони табылды. Башка жакта хит болуш үчүн алгач эмүүдөн ит болбостон кеткен дурус экен чындыгында достор. Ла Лигадан алыстабаган абалда Барселона тууралуу кеп кылабыз. Кече Барселона Реалдын жеңилишинен соң өзүнө кандайдыр бир деңгээлде мотивация алды деп айтоор билбейм. Бирок Левандовскийдин бир гол менен жеңишти алабестен тартып алды. Оюндун жүрүшүндө Гави жаракат алып оюну таштап кеткен болсо, Ламин Ямал Прайм Месси доорун эске салып, өзүнүн финттери менен күйөрмандарын кубанычка бөлөдү. Натыйжада кезектеги жеңиш менен Реалга аз да болсо жакындап келди. Турнирлик жадыбалда Реал Мадрид 49 ұпай менен 1-чи орунда, ал эми Атлетико Мадрид 48 ұпай менен 2-чи орунда келе жатса, каталондук Барселона 45 ұпай менен 3-чү орунду бекемдеп алды. Ошондой эле Ман Сити менен Арсенал беттеши Италиядагы гладиаторлор беттешин баркын кетирди. Анда Милан дербиси орун алды. Милан үйүндө Интер менен кезгелип упай тартып алып, оюнун 45-мүнөтүндө эле үй ээлери алгач гол жаратса, Интер сабынан Стефан Деврей 90+3 мүнөттө эсеп санын теңеди. Жыйынтыгында эсеп 1-1 Интер упай жоготту. Негизи эле Миландын бул жылдагы миссиясы Интерди кубоксуз калтыруу окшойт. Анткени өткөндө эле Супер кубоктун финалында 3-2 эсебинде камбек кылып жеңип алышкан эле. Эми мына мынтип упай тартып алган чагы. Ошондой эле Чемпиондор Лигасында эми тоскоолдук кылбаса болду. Анткени эгер Милан стык оюндарында Фейнордду жеңип 1-8 финалга чыга турган болсо, анда ал жакта Интерге каршы ойноп калышы мүмкүн. Деп жаткан учурда тигер Римде болуп жаткан оюндагы мыкты бир көзөмөл калтырды. Анда Рома менен Наполи беттеши да тең чыгуу менен аяктап калды. Ошондой эле неаполдуктар конокто болгонуна карабай биринчи голду киргизген эле. Бирок бул жакта дагы 90+2 мүнөттө Анхелино Романы жеңилүүнөн куткарып калды. Ал эми туриндиктер Коло Муанин туура эле учут алып келген сыңарындай, анткени Ювентустагы керектүү 3 упайды кече Хоржонго салууга жетишти. Мындай тирештердин натыйжасында турнирлик жадыбалда бир аз өзгөрүү пайда болду. Анда неаполдуктар 54 упай менен лигада жетекчи болсо, Интер 51 упай менен 2-чи орунда. Аталанта 47 упай менен 3-чү орунда камсыздап турган болсо, 40 упай топтогон Ювентус 4-чү орунду жыйынтыктап берди. Эми трансферлер боюнча кыскача айтып өтөлү. Алгач Астон Вилла бул жолу такыр эле башкача маанайда АПЛга жана Чемпиондор Лигасына даярдыкты баштады. Анда өз сабына Рашфорд, Асенсио, Жао Фелиш сыңарында күчтүү үчтүктү чакырды. Ал эми Альваро Марата Миландан Галатасарай оюнчусуна айланды. Ал жакта эми Осимхендер менен биргеликте оюн алып барууга даяр. Оюнчу кече күнү Түркияга жетип барып тааныштырылды. Эми өзүбүз тууралуу. Кожо Джоэл бүгүн Ирандын Истиклал клубу менен алгачкы жолу Азия Чемпиондор Лигасында катышат. Анда Азия Чемпиондор Лигасынын 7-чи тур алкагында Истиклал өзүнүн үйүндө Ал Шорта Ал Багдадка каршы майданга аттанышат.
Буюрса кожону негизги курамда көрөбүз деген үмүттөмүн. Азыркы учурда Истиклал 6 тур жыйынтыгында 5 упа менен 8-орунда келе жаткан чагы. Клуб жок дегенде мына ушул тайпалык оюндарды 8-орунга чейин аяктаса, кийинки этапка өтүүгө мүмкүнчүлүк орун алат. Oyun Kırgızstan saati boyunca kechki 22:00'da orun alат dostlar. Ошондой эле дарбазачыбыз Эржан Токотаев Шанлыйспор курамында негизги курамда түшүп, Истанбул Спорду 1-0 эсебинде жеңип алышты. Дарбазачыбыз жалпы 6 сейв кылып, оюндун мыктысы деп атанды. Ал эми бүгүн Аль-Наср Аль-Васлга каршы оюнга чыгат. Оюңузча достор, Роналдо бүгүн гол киргизип, өзүнүн рекордторун жаңылай алабы. Ушул менен бизге бөлүнгөн убакыттагы соңуна жетет достор. Буюрса кийинки эфирлерде, кийинки оюндарда көрүнгөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.